Бир жолу үйлөр шыпырдап, баардык жагы тазалап. Жакшы, сен Алланын келиши себеби ошо турмуштан эже келмек иштеп кыйналып калдык. Ошо кызыбызды алып келдик. Жана болгула, биз өз балдарыбызды карайбыз. Ошо биз футбол туруп келгенче жакшылап карап берсеңер деп. Ой, эч кыжаалат болбогула. Бир ушу кызды карабаса, кандай адам болду экен? Биз акча салып турсаңар болду. Кызым, өзүң дагы акылдуу кызсың. Азыркы болуп жаткан жагдайларыбызды дагы түшүнүп турбайсың, кызым. Жашоо ушундай экен да, биз дагы эмне кылайлы эми, акчага зар болуп. Эми биз Москвага барып келели, кызым. Бизди дагы туура түшүнгүн. Агам менен жеңем сөзүн угуп, жакшы кыз болуп жүргүн, а, кызым. Баардыгы жакшы болуп, биз кайра келебиз, кызым. Болуптурбу? Акыл ата. Биз тойго барып келейин, сен могу баланы карап, жакшылап отургун, уктуңбу? Идиштери жуугун, үйлөр шыпырдап, баардык жагы тазалап отургун. Уктуңбу? Макул, жеңе. Акылай. Мектепке барасыңбы? Жок, бүгүн укам карашым керек. Эжеке, кандай албайсың? Бүгүн мектепке барбайсыңбы сен? Жок, биз дагы тактасын жолоп, бүгүн бара албайм. Айлан, айлан. Ата энем кетип, жашоом өзгөрдү, досторуман да калып кеттим, жумуштун баары менин мойнумда. Эжекем айткандай, өз укугумду коргошум керек. Эртеңден баштап мектепке барам. Жеңе, эми мени да түшүнүңүздөр. Мени да сабакка баргым келет, мектепке окугум келет. Эми бир да сабактарымды калтырбайм, мен мектепке кеттим.